Жаныман бир бала өтүп кеттиби? Я. Жок, артисттер өтүп кетти, артисттер. Өңүңгө көрбөй калдым, жытын сезип калдым да бирок. Өттү. Эй, болдубу, концертиңер бүттүбү? Мына, бүтүп калды, кудай кааласа. Отуруңуз, аксакал. Жолугушууңар качан башталат? Мына, кудай кааласа, азыр мына кетти. Эй, айланайын, эй, концертиңердин эмне кереги бар мага? Эй. Мага талапкерлериңер керек эртерээк. А, Муну болду. бияка жылдыр. Болду, чакыр. Эй, айланайын, бу эртерээк келип өздөрүнүн программаларын айтпайбы? Мындай кылалы, андай кылалы деп. Чакырайын, аксакал, а, даярсыздар. Чогулдуңар. Давай, мен азыр ал чакыр. Эй, кел, кел. Жолугушуу болот дегенине 2 саат болду, отурабыз ысыкта же, концерти бүтпөй. Шайлоого аз калып, агитация башталып, кудай берди бизге. Айылда күндө аш. Эки маал аш. Айылдын баш жагына жолугушуу болот, аерге барып бата беребиз, сен болосуң, Аллаху акбар деп. Ылдый жагында аш болот, аерге келип, аерге бирөөгө бата беребиз, омин, Аллаху акбар, сен болосуң деп. Барбай койсоң, таарынат экен, аксакалдар келбей койду деп. Барып койсоң, дежур чал деп алышат экен. Дежур чал деген эстесиңиз, өткөндө бирөө бизди аксакалдарды ак шакалдар деп алыптыр. Талапкер көбөйдү. Бир местага 58 талапкер. Жамбылдагы коет эле паспортун жоготуп берди да. Берген одаларын көрсөң, үрөйүң учат, айланайын. Баягы күнү бирөөсү келип деди, аксакал дейт, эгер мен болуп калсам, төө моюнга бассейн курабыз дейт. Муну карап кой. Биз аякта ичкенге суу таппай отурабыз, таза суу. Алар бассейн курат имиш. Деп атса, эртеси бирөө келиптир, мага келип алып мынтет. Аксакал, мына мен айттым, атаңызды тирилтип берем дейт. Муну карап кой. Айланайын. Балам, Кудайдан улуу сүйлөп өтсөм, жок, аксакал, варианты бар дейт. Деди эле, өзүм отказ кылдым. Кой, жөн кой, жата берсин, тирилтпе дедим, кой. Мен атам өлгөндө бир жылкыны таап, зорго союп, зорго көмгөм дедим ан. Сен тирилтип коюп, кайра эле турган болсоң, ага жылкыга каяка барам дедим, кой, жата берсин дедим андан көрө. Бир сааттан ашык күтүп отурасың мына ысыкта. Келип айта турганыңы айтып, дей турганыңы дейтип, кет нар жака. Элдин баарын күттүрбөй ысыкта. Здравствуйте. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, врач-стоматолог Элдияр Жапаров стоматологиялык кызматтардын төмөнкүлөрүн сунуштайт. Брекет, имплант, протез, тиш салуу, тиш алуу жана башка бардык түрлөрүн сунуштайт. Жогорку сапатта эң мыкты жана ишенимдүү кызмат көрсөтөт. Биздин дарек метро Новослободская, улица Чаянова, 18А, метродон 5 мүнөттүк жол. Байланыш телефондору +7 926 694 94 71. Эскертүү: брекет коюу арзандатуу менен 15 000 рубль. Я. Здравствуйте. Алейкум ассалам. Саламатсызбы? Hı? Саламат эмес, мен Тажыбаймын. Hı. Урматтуу Сен ким? Урматтуу аксакал. Hı. Урматтуу шайлоочулар. Hı? Мен Кыргыз Республикасына президентке талапкар. Сен президенттикке талапкар да? Яйнанай, чу. Мунусу чулдурап зорго сүйлөдүм. Му тил комиссиядан кантип өттү десең мунусу. Зорго учурашып. Комиссиядан кантип өттүң сен? Мен өттү. Сен не кылып өттү? Мен тил комиссиясыга берди, алар мага берди. Сен берди, анан алар мен кыргызды билем. Кыргыз алат, кайра бербейт. Мен кыргыздын бергенин көрө элекмин. Сен бердиңби? Эми пфу, мына аласың. Алар берди деп коет. Айта бер. Урматтуу шайлоочулар, мен Кыргыз Республикасына президент болсом, мен Кыргызстанды экономикалык жактан жана Кыргызстанга жаңы реформаларды киргизем. Киргизип атышат. Реформа кирбей эле, сага окшогондор келгенде бирден балабызды киргизип атабыз аяка. Айта бер. Мен буюрса 2026-жылга чейин мен Кыргызстанды оңлойм. Сен, балам, биринчи тилиң оңдочу, Кыргызстан жоңгой. Урматтуу аксакал, сиз антип менин үстүмдөн күлбаң. Мен сенин үстүңдөн күлбады. Мен сенин астыңдан карап турам. Таң аузунан чулдураган. Эч болбосо тилди үйрөнүп алып. Баягы күнү Бишкекке барсам, балам бата концертке барабыз дейт. Кой десем болбой, бир концертке жетелеп алып кирди. Көрсө, анысы жана Филипп Киркоровдун концерти экен. Анысы да сахнага чыгып алып, ушинтип кыргызча сүйлөйм деп атып, мен Бишкекти соем дейт. Ишимен ойлонуп отурдум, самолет басып өлгөндөн калганыбызды ушул союп өлтүрөт турбайбы деп ошол жерде. Көрсө, анысы мен Бишкекти сүйөм деген экен. Сүйбөй эле сүйлөй бер. Урматтуу аксакал, урматтуу шайлоочулар, мен силерге сүйлөйм деп мени тер басты. Оозуңа келгенди жей берсең, сени баспай кимди басат анан? Намбы, саалабы уруп атсаң, тер басат да. Сенден калың кийинген мен отурам он жөн эле. Бизди, кыргызды тер баспайт. Бизде кыргызды албарсты басат. Биринчи баягы үч кызды, анан бизди. Сиздерге сүйлөйм деп мени кыргызчам түгөнүп атат. Анан? Кагазым дагы тешилди. Биз тешилгенге таң калбайбыз. Бизде бар жогу тешик. Таможна коюп койгонбуз, таможнабыздын эшиги дагы тешик. Беймирал кирет чыгат. Мен Кыргызстанды жаңы реформа менен, шайлоочуларды жаңы программа менен түшүндүрүп өтөйүн. Мен ойлойм, оштук туугандар орусча билады. Кыргызча кыйратып койгонсуз, өзбекче кошуп коет экен, билады деп. Өзбек ошто биздин туугандар хамма жакты билады. Мен орусча могу да объяснить? Айт. Не каждый локальный индивидуум не вправе игнорировать тенденцию диалектического материализма. Спасибо. Эмне? Эмнеге чаап атасың? Түшүндүңбү сен? Жок, анда эмнеге чаап атасың? Бизде кыргызда ушундай, түшүнсө, түшүнбөсө, по барабану чаап коет. Адамды кыйнабай, кыргызча эле айтчы айланайын, бир айтчы оюңду, эмне айтчы? 21-кылымдын экономикалык регрессиясы өспөсө, маданий прогрессиясы вообще өспөйт, айтып коеюн. Эй, чык эшикке. Чык. Чык эшикке. Чего? Пошел вон отсюда! А, чык эшиккеби? Так, мына. Айналайын, бир тил билген, өзүнүн оюн кененирээк түшүрө ала, түшүндүрө ала турган бирөөнү жөнөтүшпөйбү? Чулдурап келип алып, эмне дейт? Ага түшүн. Ассалам алейкум, аксакал. Алейкум ассалам. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы, кудай. Жакшы отурасызбы? Отурганда өлүп кала белек, отурабыз міне. А, жакшы, аксакал. Талапкер. Айналайын, ушундай тил билген бирөөңөр келсеңер болот. Айналайын, эй. Азыр бирөөңөр келиптир, кыргызча сүйлөйм деп, бечаранын тили сынып калайын деп атты мына жерде. Бар экенсиңер го мына талапкерлер. Баштагыла болам, эл күтүп калды силерди. Болду, аксакал, мына. Саламатсыздар, урматтуу шайлоочулар. Аксакал, мен бир нерсени айтып коеюн башында. Кыргызстан мамлекет де-юрада бар, де-фактода жок. Кандай? Мындай балам, баягындай кылып саясий кылбай эле, мындай жалпагы менен эле түшүндүрчү бизге, жалпак тил менен эле. Биз мындай айылда эле чоңойгон, мындай эле кашекел адамдарбыз мындай эле. Болду, аксакал. Мындай да, де-юра деген мыйзам. Мыйзамда бар мамлекет. Мамлекет. Ал эми де-факто, факт боюнча жок да. Ошонун де-юрада бар, де-факто. Менин баламдын айлыгындай экен да. Кандай? Менин балам милицияда иштейт. Айлыгы де-юрада 14 миң, де-фактода 3 миң. Эми ошондой болуп турат. Уланта бер. Анан кийин болду. Болду. Не болду? Ушул эле, башка жок. Бүттү, башка жок. Жок. Болгону ушу. Болгону ушу. Чык эшикке. Жок. Даярданып алып келбейсиңби? Сурабайсың мен каяка барып айтам деп. Азыр эмне жерден кубалап чыкса, атаң арызданып барасың, мени кубалап чыкты деп. Жок, мен Чык эшикке. Чык. Өздөрү даярданбай келип алышат. Анан чык эшикке деп койсоң, Сооронбай экөөбүз жаман көрүшөт экен кайра. Ада жаны кейгенден айтып атат да. Өздөрү даярдыгы жок келип алышат. Анан кайра. Саламатсызбы, жакшысызбы? Саламатчылык. Талапкерлерден. Айланып кетейин. Ушундай талапкер келсе болот экен го. Карачы, бой десең бой, өң десең өң, баш десең баш, чач десең чач эми болгон экен убагында, жаныбар. Мына карачы, кийимдин жарашканын кара, костюм-шымдын жарашканын кара. Костюм-шымы чоң келгендер келип атат эми жерге. Кыргызда толук сүйлөй албайт. Колу кирип кеткен жеңине. Жең бияка туруп мындай кылып алыптыр келип. Ушундай, карачы мына президент бола турган бала өңүнөн айтып турат балам, Мынакей. Даярсыңбы? Эл даяр, күтүп отурабыз сени. Так, жолдоштор, мындай. Мен сиздерге бир неме айтып коеюн. 15 октябрь кечки саат 8:30 Кыргызстан жаңы президенти болот. Ал президенттин аты Рахман, фамилиясы Разыков болот. Элди алдаганды токтотуш керек. Бу келайды Кудайга жолуга келген окшойт бу. Элге жалган айтканды токтотуш керек. Туура айтасың балам. Ушу жалганыңарды токтоткула балам. Жалганды токтотуш керек. Калктын казаны кайнабайт деп коет. Элди алдап бүттү чоңдоруңар. 26 жылдан бери жалган айткандыгыбыз үчүн мына отурган элден Тизе бүгүп кечирим сураш керек. Көмкөрөңөр түшүп эле жатышыңар керек эшиктин алдында. Токтотуш керек. Калктын казаны кайнабайт дейт. Бар экенсиң го, балам, ий бале. Мунун баардыгына точка коюу керек. Мына мен эгерде президент болуп калсам, эртең, Кудай буюрса, болом. Кыргызстан башка Кыргызстан болот. Айтканың келсин, балам, айтканың келсин. Айлыктар 100 000 сомдон болот. Амин. Пенсия, пособия 70 000ден болот. Канча? 70 000. 70 000 болобу? Бир 5000 кошуп койсун, балам. Мейли, аксакал. Аксакалдын сөзү жерде калбасын, 75 000 болот. Ага деле мейли. Болобу? Бирок айлык менен пенсия көтөрүлгөнүнө жараша базардагы баалар дагы бир аз көтөрүлөт. Аны мен ачык айтышым керек. 1 килограмм картошка 100 доллар болот. Аме, ноокаттыктар болуп кетет экен да, а? 1 килограмм канттын баасы 200 долларга чыгат. Аме. Балам, мындай да. Сеники мындай болуп калган жокпу? Айлык 100 000, пенсия 70 000, картошка 100 доллар. Мындай болуп калган жокпу сеники? Илгери бирөөнүн ити бар экен да. Иттин байланган жынжырынын узундугу 2 метр экен, бирок касасы 3 метр наракта турат экен. Кийин бирөө келиптир дагы, иттин мойнунда жынжырын 3 метрге узартып туруп, касаны 5 метрге жылдырып коюптур. Неме, ушу биздин касага тийишпей эле койгулагын, балам. Аксакал, иттин кесеси канча метрде турганын мен билбейм. Бирок мен башка нерсени билем. Мен президент болсом, ар бир кыргызстандыктын үйүндө 10 килограммдан алтын болот, айтып коеюн. Астагфируллах. Канча килодан? 10 килограммдан жетеби? Аме, эмне, жетпесе дагы бересиңби? Үйдө алтын менен эле кулак чукуп жатат экенбиз да, чалкалап эле ошо. Жол маселесин айтып коеюн. Ош Бишкек жолу бул эч нерсе эмес. Мен Оштон Бишкекке чейин туннель менен жол саламын. Аме, балам. Мындай да, сен жердин астын жон коюп, Ош Бишкекке асылбай эле, мына Западныйдан баштап, о Гүлбарга чейинки жолду оңдоп койчу, сураныч силерден. Мына Ош шаарына курулган кичинекей көпүрөңөр турат. Ошонун үстүнө дагы бир көпүрө курдуртамын. Аме, кой эле, эй. Болгонун айтып. Сен ал көпүрөнү эмне кыласың үстүнө? Андан көрө мындай түшкөн көпүрөнү сал түздөп кой. Эгерде мен президент болсом, кредит маселеси 7%, 5% деп жалган айтканды токтотуш керек. Мен вообще эч кандай проценти жок кредиттерди беремин. Мен президент болсом, Кыргызстандын эли эч ким иштебейт. Бизде итак эле эч ким иштебейт. Амай? Со эмне деп атат муну? Так. Кандай экен программам? Бала. Чык эшикке. Чык. Таза суу, таза. Сууңа, суу чык. Чык. Сууң. Чык да эшикке. Элдер силерге жаш балабы эмне? Кайсы таза суу? Ойлонбойсуңар бир нерсени. Мурат Миталипов сиздердин кызматыңыздарда. Кожо Джакпаров, Каныбек Разыков. Бүгүнкү концертибиздин коноктору. Равшан Момунов сиздердин кол чабыңыздар менен. Нуржамал Турган кызы. Жана ошондой эле бүгүнкү концертибиздин себепкерлеринин бири Тынар Курбаналиев агабыз болду. Рахмат. Ильяс Иманалиев биздин топтун татынакай жигити. Ошондой эле, урматтуу коноктор, дагы бир жолу эсиңиздерге салалы. Бүгүнкү концертибиздин сценарийин жазган менин агайым, биздин устатыбыз, республикабыздын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, Жазуучулар союзунун мүчөсү, куудул сатирик Рахман Разыков кол чабуулар менен. Бар болуңуздар, бар болуңуздар. Муну ушинтип дагы бир күлкү кечеси өзүнүн сапарын аяктап отурат. Эгерде сиздер биз менен болгон 3 сааттан ашкан убакытта кандайдыр бир жүрөктөгү өйгөн нерселерди, көйгөйлүү иштерди сатиранын тили менен көргөн болсоңуздар, демек бул программа өзүнүн максатына жетти деп ойлойм. Чык эшикке деп премьер-министр башта эле айтса болчу экен. Себеби чык эшикке дегенден кийин Ош Бишкек жолу оңдолуп калып тобо калдым. Менимче, ушул сөз көбүрөөк айтылсын. Келиңиздер, келаткан шайлоодо тынчтык менен жакшынакай президент шайлап алайлык. Кайрадан жолукканга чейин бар болуңуздар. Саламатта. Бүгүнкү концертибиздин продюсери Жумабек Абдулдаев кол чабуулар.